Саламатсыңар, балдар. Бүгін ататоштордун түрлөрүн өтөбүз. Ататош деген өз эмне? Зат, сын, санатоштордун ордуна колдонулуп, бирок алардын белгилерин атабай, жалпылап көрсөткөн сөздөр ататоштор деп аталат. Ататоштордо төмөнкүлөр кирет. Мен, сен, ал, сиз, биз, силер, сиздер, алар, бул, тигил, тетигил, тетигил. Ким, эмне, кандай, кимге, эч ким, эч нерсе, баары, бүткүл, бүтүн, ар ким, ар бир, ар качан, ошол, жана башка сөздөр кирет. Бул сөздөрдүн мааниси боюнча кайсы ататоштор болорун эми көрүп көрөлү. Ататоштор мааниси боюнча алтыга бөлүнөт. Биринчиси, жактама ататоч, затты үч жактын бирине таандык кылып көрсөткөн, ким кимдер деген суроолорго жооп берген сөздөрдү жактама ататоч дейбиз. Мисалы, мен биринчи жак жекелик сан, сен экинчи жак жекелик сан, сиз сылык түрү, ал үчүнчү жак жекелик сан, биз биринчи жак көптүк сан, силер экинчи жак көптүк сан, сиздер сылык түрү, алар үчүнчү жак көптүк сан болуп мисал келтирсек болот. Бул жактама ататоштурго кирет. Шилтеме ататоч бир затка карата шилтөө, жаңсоо иретинде айтылып, аралыкты көрсөтүп, кайсы деген суроого жооп берет. Мисал, бул тигил, тетигил, тетигил. Мына ушул, алар, тигилер, ошолор жана башка сөздөрдү айтсак болот. Бул сөздөрдөн байкасаңар, шилтөө иретинде, көрсөтүү иретинде айтылып жатат. Ошондуктан бул шилтеме ататоч деп аталат. Үчүнчүсү, сурама ататочтор. Суроо маанисинде колдонулуп, бардык суроолор сөздөр кирет. Мисалы, ким, эмне, качан, канча, нече, канчанчы, неченчи, кайсы, кандай, кимдин, кимге жана башка сөздөр сурама ататочторго кирет. Тангыч ататоч. Тануу, жокко чыгаруу иретинде айтылган сөздөр эч бөлүкчөсү менен жасалат. Мисал, эч ким, эч качан, эч нерсе, эч бир, эч кандай, эч кайда, эчтеке, эч убакта жана башка сөздөр. Балдар, силер байкап атасыңар. Ар бир ататочтун атына жараша эле оңой таап алсак болот. Демек, ким, эмне, качан, канча деген суроолор келип калса, кайсы ататочтун түрү, маанисине карата кайсы ататоч десе, сурама деп суроо иретинде айтылып атканын таап алсак болот. Эч деген бөлүкчө менен таанып айтылат деп билсек болот, аны тангыч ататоч деп алсак болот. Ал эми бешинчи, аныктама ататоч. Заттын жалгыздыгын жана көптүгүн аныктап, жалгыздыкты ар мүчөсү менен бөлүкчөсү менен жасалат. Мисалы, ар бир, ар качан, ар кайсы, ар кандай, ар ким, өз ататоштору кирет. Ал эми көптүн көрсөткөн ататошторго баары, бардыгы, бүткүл, бүтүн, бардык, аттуу ататоштор кирет. Булар аныктама ататоч боло алат. Бул жерде азыр айтып өттүк, заттын жалгыздыгын же болбосо көптүгүн аныктап көрсөтүп турат. Алтынчы, белгисиз же болбосо күдүк ататоч деп аталат. Затты болжолдоп, бүдөмүк көрсөтүп турган сөздөр болот. Буга төмөнкүлөр кирет. Мисалы, кимдир бирөө, кайсы бир, алда кандай, алда эмне, алда ким, кандайдыр бир, бир нерсе, кай бир, кээ бир, бирдеме жана башка сөздөр. Бул белгисиздикти билдирип, болжолдоп айтып жатат. Ким экени так билинген жок. Ошондуктан бул белгисиз ататоч болот. Азыр эле айтып өттүм силерге, балдар. Оңой эсиңерге калыш үчүн же болбосо ушул сөздөрдү көргөндө ататоч сөздөрдү кантип, кайсыл түрүнө кирерин оңой эле маанисин түшүнүп таап алсаңар болот. Биз ушуну менен азыр ататоштун түрлөрү жөнүндө түшүнүк алып алдык. Силер түшүндүңөр деп ойлойм, маалымат алдыңар деп ойлойм. Кийинки сабакта жолугушканча.